Достор, бүгүн мен сиздерге бир бөлмөлүү сонун квартира жөнүндө маалымат берген атайын келдим. 31 метр квадратты ээлейт, баасы 38 миң доллар. Өтө жөнөкөй, өтө күлкүлүү баага коюлуп атат. Азыр каерде 38 миң долларга бир бөлмөлүү квартираны алып атасыздар? Жок андай баа. Мен азыр сиздерге табып койдум. Тапканда дагы өтө мощный табып койдум. Техпаспорт бар. Сразу закон түрүндө өткөрүп берет. Кадимкидей эле бир бөлмөлүү квартира мына. Зал, мына кухня, санузел десеңиздер, мына санузел, баардыгы бар, мына караңыздар. Бронированный эшик коюлган. Бир бөлмөлүү квартира. 31 квадрат метр. Баасын сразу айттым, 38 миң доллар. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер Ош шаары, Ноокатский подъем тарапта турам. Бул малосемейка, төрт этаж, общежитие эмес, малосемейка. Дареги Алиева 154. Мына Алиева көчөсү асфальт болуп, чоңоюп, өнүп атат, өсүп атат. Шаар жактан келгенде Ноокатский подъемду баарыңыздар билесиздер. Ноокатский подъемдон чыксаңыздар эле оң жакта Ломоносов мектеби, Golden House'тун Millennium турак жайы, дальше кетсеңиздер Ак Тилек, бул жакта МП заправка. Ошонун эле тушунда мына төрт этаж малосемейка, Алиева 154. Сиздер так үчүнчү этажына чыксаңыздар, мына ошо төрт этаж малосемейканын үчүнчү этажына чыгыңыздар. Үчүнчү этажга чыгасыздар. Мына бул жакта код бар. Ачып кире бересиздер. Ушундай узун коридор сиздерди тосуп алат. Азыр бул жерде сегиз квартира экен, үчөөсү сатылыптыр, бешөөсү калыптыр. Каалаган келип ала бересиздер, баардыгы бирдей. Ушул эшикти ачып кирсеңиздер, бир бөлмөлүү ушул квартира сатылат. Техпаспорт бар. Айнектерди ачсаңыздар дагы мына Мамырова көчөсүн карайт, Сулайман тоо көрүнүп турат. Кухня мен турган жер. Мына. Көрдүңүздөрбү? Мощный экен. Биринчи комната. Санузелдерин көрдүңүздөр. Мощный санузелдер сиздерди тосуп алат албетте эле. Жакшы. Бул жак ошо эмне деп коебуз? Мамырова көчөсү. Бул кухня, мына смеситель, суу бүт баардыгы көрүнүп турат.